Ассалому алейкум, жалпы мекендештер, амансыздарбы? Сиздер менен кайрадан эле Москабар. Ак Кеме студиясында окуялар, жаңылыктар жана кабарлар менен саламатсыздарбы? Бүгүнкү күнгө 13-май, дүйшөмбү. Иш күнүңүздөр ийгиликтүү, берекелүү, жакшы улансын. Москвадагы маанилүү жаңылыктар менен тааныштырабыз. Сиздер бизден лайк басып, бизди колдоп кетиңиздер. Өткөн апта Россияда көптөгөн өзгөрүүлөр, майрамдар жана жаңылыктарга бай болду. Көп күндүк майрамдык дем алыштардан кийин бүгүн дүйшөмбү, жумуш күнү башталды. Өткөн жумадагы эң башкы жаңылыктардан, албетте эле, Жеңиш майрамы, 9-май жана президенттик инаугурация болду. Андан сырткары Россиянын президенти Владимир Владимирович Путин өз командасын кайрадан толуктап бекитип алды. Бул жаңы өкмөт курамы Россиянын саясатын башкаруучу команда. Андагы өзгөрүүлөр, албетте, миграцияга дагы өз таасирин тийгизет. Өкмөттү мурдагыдай эле премьер министр Михаил Мишустин жетектеп калды. Ал эми Татьяна Голикова вице премьер катарында эле саламаттык сактоону, эмгек жана социалдык камсыздандырууну, маданият тармагын кароо менен бирге улуттар иштери боюнча федералдык агентствону көзөмөлдөйт. Орусчасы Федеральное агентство по делам национальностей, ФАДН. Бул уюм мигранттардын Россияда социалдык жана маданий жактан көнүгүшүнө көмөк көрсөтүү багытында иш алып барат. Ошол эле учурда МВДнын өкүлдөрү мигранттарды учетко коюу, регистрация маселелери менен алектенет. Ошондой эле Россиянын депутаттары мигранттардын болушунча катуу көзөмөлдөө боюнча мыйзам долбоорлорун иштешип, талкуулап, сунуштап жатышат. Жакынкы күндөрү дагы деле Россияга келген мекендештерге көзөмөл дагы, текшерүү дагы күчөтүлөт. Кечээ эле Москва областындагы Гашково айылындагы Жашылча кампасындагы полиция рейд учурунда 40тан ашуун мыйзамсыз мигрант аныкталды. Алардын баары Россия Федерациясынан чыгарылат деп билдирет МВДнын медиа сайты. Тактап айтканда, рейдтин жүрүшүндө Россия Федерациясынын административдик жоопкерчилик жөнүндөгү кодексинин 18.10 жана 18.8 беренелери боюнча 42 коңшу өлкөнүн жарандары административдик жоопкерчиликке тартылып, баардыгы укук бузуучулар облустун аймагында мыйзамсыз иштегени аныкталды. Алардын ар бири үчүн Россия Федерациясынан депортациялоо жана штраф салынат. Россияда мекендештер, эгерде ушундай рейд учурунда 18.8 статьясы менен колуңуздарга протокол алсаңыздар, мыйзам бузуулар боюнча протоколду сөзсүз түрдө чек арадан чыгаардан алдын обжалование кылдырып, юристтерге кайрылып жардам алсаңыздар болот. Андан сырткары Сахарованын результаты начар чыгып, Роспотребнадзор аркылуу түшкөн запретке түшкөн биздин мекендештер дагы, андан сырткары черный списоктогу мекендештер, сиздер дагы юридикалык жардам алсаңыздар болот. Номерлерди экранга коюп койдук, ошолорго чалып, байланышып сураңыздар. Деги эле, мекендештер, өзүңүздөр көргөндөй, өкмөт курамы кайрадан бир катар өзгөрүлүп, толукталып, бышыкталып, азыр ишке киришкен убагы. Акыркы күндөрү миграция саясаты боюнча өтө катуу текшерүүлөргө, катуу көзөмөлдөөгө урунган. Ошол эле учурда бул нерсе Россиянын өзүнүн ички коопсуздугуна дагы өтө маанилүү. Биздин мекендештерге айтарыбыз, эгерде Россияга келемин десеңиздер, сөзсүз түрдө өзүңүздөрдү черный списоктон текшерип, киргизбей артына кайтарган биздин мекендештер дагы өтө көп. Ошондуктан сөзсүз түрдө өзүңүздөр бир катар текшерип, анан келиңиздер. Анан Россиядан чыга турган мекендештер дагы ошол чек арадан өтөрдөн алдын, үйгө кетерден, мекенге кетерден алдын сөзсүз штрафтарды да бир катар карап коюңуздар. Көпчүлүк биздин мекендештер суроо жазышат, ошол черный списокто кантип текшеребиз деп. Сиздерге биз Береке.ру дегенди Google Playден көчүрүп алып, ошол жерден көрсөңүздөр болот деп бир видео чыгарганбыз. Ошону пайдалансаңыздар болот. Андан сырткары дагы бир өтө жакшы сиздерге жаңылык, керектүү кабар айта кетебиз. Ушул маалыматты да жакындар арасында бөлүшүп, бирден лайк басып кетиңиздер. Береке.ру сайтында Европага бекер бардык чыгымдарды өздөрү көтөрө турган фирмалардын ссылкаларын сиздерге коюп койдук. Ал нерсени кантип табасыздар? Биздин мекендештерге жардам катары Европага жумушка барамын дегендерге бекер оформление, чыгымдарын дагы өздөрү төлөй турган фирмалардын тизмесин Англияда иштеп жүргөн достордон алып, маалымат катары сиздерге таркатып коелу. Фирмалардын сайттары, ссылкаларын Береке.ру сайтында жумуш бөлүмүнүн биринчи тизмесине коюп койдук. Мына көрсөңүздөр болот. Береке.ру деп издеп, ошол сайтка кирип, биринчи эле жумуш деген бөлүмүндө биринчи тизмеде ушул жерден пайдалансаңыздар болот. Айта кетчү, эскерте кетчү нерсе, ортомчуларга акча берип күйүп калбаңыздар. Ушул сайттарга кирип, таанышып, бекер барып, Европадан дагы жумуш иштеп келсеңиздер болот. Береке.ру тиркемесин Google Playден дагы көчүрүп алсаңыздар болот, же жөн эле Яндекс браузер аркылуу, Яндекс, Google браузерлери аркылуу кирип көрсөңүздөр болот. Ошондой эле ушул ссылкаларды Москабар Telegram. Каналына дагы жардам катары жүктөп коебуз. Москвалар жардам группасына кирип, Телеграмдан ссылкалар, «Ссылки» деген бөлүмүнү карасаңыздар, ошол бөлүмдө ссылкалар болот. Ушул эң керектүү маалымат менен мекендештер менен бөлүшө кетиңиздер. Бизди колдоп, лайктан басып, каналга каттала кетиңиздер. Мекендештерге керектүү маалыматтар Москвалардан күндө чыгып турат. Башкысы, настроенияны бузбайын десеңиздер, мыйзамдарды сактап, документтерди тактап жүрүңүздөр. Кантсе дагы бөтөн жерде өзүңүздөргө сак, документтерге так болуңуздар. Таза регистрация боюнча 8 936 111 79 11 номерине кайрыласыздар, жигиттер жардам берет. Ал эми Москвага жаңы келген мекендештерибизге квартирага регистрация 8 929 975 89 79 номерине WhatsAppтан жазыңыз. Тапканыңыздарга береке, үй бүлөңүздөргө тынччылык. Ар бирибиз мекенге эсен аман кайталы. Бүгүнкү күнүңүздөр дагы берекелүү, берешендүү болсун. Аман жүрүңүздөр, туугандар. Москвадагы мекендештер, документ жок кыйналсаңыздар, регистрация бүтүп калса же өтүп кетсе же жоготуп алсаңыз, миграционканы жаңылатыш керек болсо, чек арага коркпой чыгып келейин десеңиз, баягы эле Москвадагы хит болгон Мухидин ажы кызматта. Өзү до конца айдайт, ашыкча акча албайт, документке жардам берип туурулайт, даже кыйналган мекендештерди бекер ташыйт. Мухидинге «Москвабардан» деп чалсаңыз, по братски жылуу жумшак барып келесиз.